Акынга ыр кайдан келет же ким берет? Сүйүнбай Эралиев. Замандар өтөт, турмуш тынымсыз өзгөрөт. Аны менен бирге адамдагы түшүнүктөр да улам жаңыланат. Бул тууралуу улуу ойчулдар, философтор эчактан бери эле эскертип келишкен. Албетте, мунун поэзияга да сөзсүз тиешеси бар. Адам кызматынын бардык тармактарындагыдай эле поэзияда дайыма өнүгүп туруучу процесс. Аны калыпта кармап же ченемге чектөө мүмкүн эмес. Илгертиден бери анын формасы менен мазмуну канча ирет өзгөрбөдү. Улам кийин келген акындар ага өз ыкмалары менен кошумчаларды кийиришти. Мен муну айтып жаткан себебим, буга чейин биз акындык кесип же ыр жазуу тек гана адамдын жеке, өз табиятындагы нерсе, анын өзүнүн ички талабы, ички зарылчылыгы деген түшүнүктө келгенбиз. Ал эми бүгүнкү кээ бир байкоолорго караганда, акындыктын буга чейин белгисиз башка өзгөчөлүктөрү, башка сырлары да бар сыяктуу. Өмүрбүбү ырды өзүнүн ички талабы боюнча эмес, башка бир керемет күчтүн айтып берүүсү аркылуу жазат. Ал өзү болсо тек гана ошол айтылган сөздөрдү, демек ырларды кагаз бетине түшүрөт. Бул жөнүндө Өмүрбүбү өзү мындай дейт: "Ээн олтуруп жалгыз ойлонууга не жетсин? Дүйнө сырларын, жаратылыш кубулуштардын, жараткандын буйруктарын угам. Бүгүн да билинер билинбес күчтөр мени курчап алды да, ааламдагы акылдар нур болуп куюла баштады. Адам буга чейин сезбеген аалам сырлары көз алдымда мелмилдеп жатат. Мен үчүн бул ачылыштар түгөнбөөчүдөй болот. Мындай учурларда ал толкуп ташып өзүнө сыйбай чыгат." Өзүнө келип жаткан бул керемет күчтү Өмүрбүбү 1995-жылдын январь айынан баштап сезген. Эгер чын эле ошондой болсо, бул албетте кыргыз адабиятынын тажрыйбасында биринчи жолу болуп жаткан табышмактуу көрүнүш. Жана окуучулар үчүн да, өмүр бою ыр менен иши болуп келген акындар үчүн дагы ары кызыктуу, ары таң калыштуу. Бирок муну таптакыр эле акындарга жат нерсе деп да айтууга болбойт. Ошондой эле белгисиз бир күчтү кайсы бир даражада демейдеги акындар да сезишет. Сөз менен ойдун кайдан келип жатканын айрым учурларда алар өздөрү да байкабай калышат. Жазгандары оңунан чыгып жаткан кездерде алар да катуу толкушат. Бирок бул жерде айырма чоң экени даана эле байкалып турат го. Ушуга байланыштуу өткөндөгү бир окуя азыр менин эсиме түшүп жатат. Мындан бир топ жылдар мурда Москвадагы адабий институтта окуп жаткан кезде студенттер менен "Менин жылдыздарга саякат" аттуу космостук поэмам боюнча, ошол кезде ал Чыңгыз Айтматовдун баш сөзү менен орус акыны Слуцкийдин котормосунда "Правда" газетасына басылып чыккан болуучу. Ошол кезде жолугушуу талкуу өтүп жаткан кезде студенттердин бири: "Мен ырды космостон алам. Мага ал жактан бир күчтөр айтып жаздырып жатат" деген эле. Анда ал студенттин сөзүн эч ким деле этибарга алган эмес. Азыр ойлоп көрсөм, анын айткандарында кандайдыр бир чындык болгон өңдөнөт. Деги акынга ыр кайдан келет? Анын өз мээнети аркылуу табылабы же башка күчтүн таасири барбы? Болсо ал кайсы күч? Азыркы мезгил алдында ушул суроо турушу да мүмкүн. Демейдеги акындар биз, мисалы, өзүбүздүн илгертиден көнгөн тажрыйбабызды эле жактагыбыз келет. Бирок башка ойлорго да көңүл бурууга туура келип жатат. Парадокс мына ушунда.
Жакында мен Индиянын атактуу окумуштуусу, улуу ойчул жана Инжил боюнча дүйнөлүк чоң адистердин бири Бхагван Шри Раджништин трактатын окудум. Жогоруда коюлган суроону ал мындайча түшүндүрөт. Сен сүрөт тартасың же ыр жазасың, аны өзүм иштеп жатам деп ойлойсуңбу? Чыгармачылык чоң эргүү учурунда сен мындай калып, сенин ордуңду Теңир өзү ээлеп, өзү иштейт. Качан жана кай жерде бир нерсе жаралып жаткан болсо, анын жаратуучусу жараткан Теңир өзү, а сен бар болгону курал элесиң. Улуу жазуучулардан сурап көргүлөчү. Улуу чыгармаларды жаратып жатканда алар эң эле көп болгондо өздөрүн мажирөө кабыл алуучу гана болуп беришкени жөнүндө айтышат. Бул сөздөргө түшүндүрмө берүүнүн кажети деле жокко дейм. Дагы мисалдарга кайрылалы. Ак кептер ийнине конуп, ошол замат сен менин сүйүктүү уулумсуң, менин ишенимим сенде деген Ыйса Христоско асмандан келген үндү, ошондой эле Будданын, апостол Павелдин же Мухаммед пайгамбардын асман үнүн уккандыктары тууралуу айтпаган күндө да жогорудан айтып жаздыруу учурлары дүйнөлүк адабияттын тарыхында аз да болсо кездешет экен. Аны менен бирге космостук акыл эс берилген айрым улуу адамдардын мурдагыга караганда күчтүү да, терең да жазып калганы белгилүү. Айталы Данте өзүнүн атактуу божественная комедиясын